Мурдагы шайлоолорго караганда мындай көп деле ызы чуу, тополоң жок. Башкаларга караганда мындай бир өзгөчөлөнгөн деле өзүнчө талапкер жок. Кандайдыр бир тууган урук, куда сөөк сыяк тааныштык аркылуу келип калган инсандар абдан көп болгон да. Эч ким андан эч жака чакырган да эмес, дайындаган да эмес, керексиз болуп калган да. Кайсыл бийлик келбесин, кайсыл адам мамлекет башчысы болбосун, кандайдыр бир укмуштуу жол менен ошонун тегерегинде пайда болуп калышат да. Көз карандысыз, ачык айкын, бурмалоосуз көрсөтүүлөрдү бир гана Үмүт ТВдан көрүңүздөр. Үмүт ТВ эл кызматында. Саламатсызбы, Абдрахман мырза, студиябызга куш келдиңиз. Мына бүгүн биз деген кыргыз мамлекети үчүн абдан бир олуттуу, жакында президенттик шайлоону өткөргөн жатабыз. Ошол нерсеге сиз да кичине өзүңүздүн ой пикириңизди айтканча, ушул бүгүн өлкөдө болуп жаткан саясий абалга азын улак бир өзүңүздүн пикириңизди айтып кетсеңиз. Арыбаңыздар. Мен эми мамлекеттик кызматкер катары кандайдыр бир талапкерди бөлүп айтканга укугум жок. Бирок ошол эле мезгилде кечээ түштүк тарапка барып, өзүбүздүн жер жердеги өкүлчүлүктөрдүн ишин таанышы менен барып келип карап көрдүк. Азырынча эл баардык эле талапкерлерди бирдей карап, ошолорго, алардын басып өткөн жолуна, буга чейин кандай турмушту басып өткөн, деги эле мамлекетчил болгонбу. Буга чейин бир топтору көп эле жолу катышкан да шайлоолоргочу, канчалык деңгээлде айткан ооруларын аткарып атат, аткарбай атат деп кызуу талкуу болууда да. Бирок көбүрөөк элдин арасында ошол бүгүнкү Садыр Нургожоевич Жапаров жөнүндө кеп сөздөр айтыла баштады. Анткени элдин ишеничи артып атат. Элге жакын талапкер катары белгилүү болуп атат. Баягы элдин көйгөйлөрүн ичинен билген, башынан кыйынчылыктарды көп өткөргөн, анан чындык үчүн чыркырап, бир топ өзү кыйынчылык, кыйын, мындай башынан ар түрдүү оор иштерди өткөргөн киши катары элге жакыныраак, эл арасында сөздөр көбүрөөк айтылууда да. Анан негизинен бул жолу мурдагы шайлоолорго караганда мындай көп деле ызы чуу, тополоң жок, эл тынчыраак. Бир нерсени байкадым: бир дагы жерде мурдагыдай атка минерлер чуркап жүргөнүн көргөн жокмун. Райондордун акимдери, айыл өкмөттөрү өз иштери менен алек болуп, тескерисинче, баягы талапкерлердин штабтары көп жерде түзүлүп, бир топ катар катар параллель штабтар түзүлүп чуркап жүргөндөрүн көрдүм да. Ошондуктан бул жолу шайлоо мындай таза өтүүгө, анан мындай административдик ресурс колдонбошуна мындай шарт түзүлүп тургандай көрүнүп атат да. Ошо сиз деле байкашсаңыз керек, бүгүн ошол аба ырайынын сууктугуна карабай, кыш, чилдеге карабастан, ошол жолугушууга абдан элдин көп барып жаткандыгы байкалып жатат. Мүмкүн, бул дагы ошол тиги өздөрүнүн кандидатына бир кандайдыр бир демилге, күч бериш үчүн мүмкүн чогулуп жатат деген ойдо болуп жатабыз. Ошол азыр бүгүнкү күндө 18 талапкер ат салышып жатат. 18 талапкердин көбүрөөк пайызы бул көптөн бери саясатта жүргөн биздин инсандар болуп жатат. Ошол кандидаттардын арасынан дагы кимди сиз мындай бир жогорку кызматтарга иштей алат же болбосо биздин мамлекетке алып келген жакшы салымдары бар деп эскерип кете аласыз? Эми албетте, жана эл арасында көбүрөөк аты айтылып аткан Жапаров Садыр Нургожоевичтен башка дагы бир топ элдин ишенимине ээ болуп келе жаткан, ар дайым көйгөйлөрдү жакшы билген, мамлекет үчүн мындай бир топ жакшы иштерди кылган депутаттар да бар арасында. Аларды карай турган болсок, мына Канат Исаев, Каныбек Иманалиев, жакында өзүнүн талапкерлигин алып салды Садыр Шернияз, Адахан Мадумаров сыяктуу мындай белгилүү инсандар бар бүгүнкү күндө. Бирок өтө эле бир суурулуп чыгып, булардын арасынан башкаларга караганда мындай бир өзгөчөлөнгөн деле өзүнчө талапкер жок. Мына бүгүн биздин мамлекетте көп учурда эмнегедир элдер кээ бир жерде түшүнүп, кээ бир жерде түшүнбөй, бирок деген кадр маселесине нааразы болгондор да көп пайда болуп атат да. Эми кадр маселеси, менимче, бул 1-2 айдын ичинде эле ордуна келе турган нерсе эмес деп ойлойм. Негизи эле ушул кадр маселесине көз карашыңыз кандай? Кадр маселеси боюнча акыркы толкундоолор учурунда да эл тарабынан абдан көп нааразылыктар айтылган. Буга негиз бар. Анткени мен мына жаңы келген жетекчи катары 1-2 ай, 2 ай болуп бара жатат. Абдан сын көз менен карап, ушу аппарат менен бирге талдап чыгууга аракет кылдык. Чындыгында эле азыркы бизде болгон, иштеп аткан жетекчилердин дагы мындай сапаттык жагын карап көрдүк. Бизде эки түрдүү кадрлардын резерви бар: улуттук кадрлар резерви, анан ар бир министрликтерде, мамлекеттик, муниципалдык бийликтерде түзүлгөн жанагы ички резерв деген бар да. Ошолордун сапаттарын карасак деле, анан акыркы мезгилдеги мына бир 5-6 жылды мындай терең карап көрүүгө аракет кылдык. Ушу жогорку деңгээлдеги административдик кызматка дайындалган, жетекчи кызматка дайындалгандарды карап көрсөк деле, мындай баардыгын татыктуу деп айта албайбыз. Көп эле учурда татыктуу эмес, мындай кандайдыр бир тууган урук, куда сөөк сыяк тааныштык аркылуу келип калган инсандар абдан көп болгон да. Баягы мурдатан түзүлгөн конкурстук комиссия деген болгон, ошонун курамында да дагы ар түрдүү ошол министрликтер же болбосо жетекчилер өздөрүнө баш ийген адамдардын баарын киргизип алып, анан өздөрү каалаган адамдарды өткөрүп, мындан тышкары бир 1200дөн ашуун жогорку деңгээлдеги жогорку административдик кызматтар бар да, башкы. Ошол жерге мындан мурунку премьер министр мындай өзгөчө тартип менен дайындоо деген токтом чыгарып алган дагы, эч кандай конкурссуз эле, ошол мамлекеттик кызматтык кадр кызматчысы эле түздөн түз дайындап жүргөн. Ушунун баары жанагындай нааразылыктарга алып келген да. Ошого байланыштуу кемчиликтер көп болгон. Мурдагы мыйзамдар деле толугу менен аткарылбай келген, өкмөттүн бир топ токтомдорун деле кандайдыр деңгээлде айланып өтүп, ушундай дайындоолор болуп келген да. Ошондуктан баягы эл тарабынан айтылып келе жаткан сын туура деп айтсак болот. Эми бирок азыр биз жаңы келген бийлик, анын ичинде ошо октябрь айында президенттин милдетин аткаруучу өкмөт башчысы Жапаров Садыр Нургазиевич менен жолугуп, бул маселени талкуулаганбыз. Ал киши телевизор аркылуу деле, мындай башка пресса аркылуу деле жалпы кыргыз калайыгына жарыялабады: мындан ары баардык кызматка конкурстук негизде дайындалат. Андан тышкары жана бүгүнкү күнгө чейинки иштеп аткан конкурстук комиссияны тазалайбыз, алмаштырабыз. Ошол жерге көз карандысыз, мындай кадыр баттуу, элдин ишенимине ээ болгон эмгек ветерандарынан тартып, коомчулуктун өкүлдөрүн, жаштардын өкүлдөрүн, анан ушу мамлекеттик кадр кызматынын өкүлдөрүн киргизип, жаңылап чыгабыз деп. Бүгүн ошол иштин үстүнөн иштеп атабыз. Мына негизинен жанагы кадр тандоочу конкурстук комиссияларды жаңылап бүтүп калдык. Мына ушул жаңы жылга чейин аяктап калдык. Андан тышкары жанагы биз айткан эки кадрлар резервинде адамдар аз болгондо, мисалы, улуттук кадрлар резерви деп аябай аты сонун болгону менен, бар болгону бүгүнкү күндө 42 эле адам турат да. Бул өтө аз. Анын үстүнө акыркы мына 3 жылда ошол улуттук кадрлар резервинен 24 гана адам кызматка тартылыптыр. Бул деген ошо улуттук кадр резерви кагаз жүзүндө эле калган, эч ким андан эч жака чакырган да эмес, дайындаган да эмес, керексиз болуп калган да. Ошого байланыштуу жанагы резерви жок, конкурс жок жарыяланып жүргөн кызматтык орундарга биз ошол өкмөт башчысы Садыр Нургожоевич менен макулдашып туруп, карьералык кадрлар резервин түзө баштадык. Буга деген жанагы көп жыл иштеп, тажрыйба топтогон, аркасында бир шектүү иштерге аралашпаган, жаман сөз жок, билимдүү, тажрыйбалуу адамдар бар да, четке чыгып калган. Биз жанагы шайлоодон шайлоого чейин жашап калбадыкпы? Мыкты мыкты адистерди мага иштеген эмес же болбосо да кандайдыр себептен эле чыгарып, жүздөгөн мыкты биздин кадрларыбыз азыр четте калып, жумуш жок жүрөт. А ордуна жанагындай бир татыксыз адамдарды алып келип коюп жүргөнбүз да. Андан тышкары акыркы убакта бизде абдан билимдүү жаштар көбөйдү. Өзүбүздө деле, анан чет өлкөдөн окуп келген абдан билимдүү, демилгелүү, мындай чоң чоң долбоорлорду ойлоп, ошолорду ишке ашырууга мындай аракет кылып жүргөн жаштарыбыз бар, дымактуу жаштарыбыз бар. Ошолордон дагы ушул кадрлар резервине, карьералык резерв кадровго чакырып атабыз. Албетте, аларды биз жанагындай электен өткөзүп, билимин текшерип, анан жана башка да бизде бир башка сапаттарын текшере турган дагы мындай IQ тестирование деген бар, ошолордон өткөрүп, аңгемелешип, анан татыктуу болсо, ошолорду жанагы кадрлар резервине киргизебиз дагы, андан ары жанагы ошол жогорку жетекчи кызматтарга, анан жанагы жогорку органдардын аппараттарында жетекчи кызматтарга татыктуу адамдарды гана алып келе турган шарт түзүп атабыз. Ушул жумуш аяктап баратат. Мына жаңы жылдан баштап, мен ойлойм, мына президенттик шайлоо бүтсө, анын үстүнө эл тандайт да, эми президенттик башкаруу болобу. Же болбосо парламенттик башкаруу болобу? Мындай эл аралап көрүп атабыз, мындай көпчүлүк президенттик башкарууну жактыргансып турат. Эгер ошондой чечим кабыл алынып калса, анда жанагы шайлоо тартиби өзгөрөт, дайындоо тартиби өзгөрөт. Бүгүнкү күндө мына өкмөттүн түзүмүндө, курамында парламент аныктап атпайбы. Башкача жол менен бара турган болсок, ага бирде кадрлар резерви керек, чыныгы кадрлар резерви керек, таза адамдардан, билимдүү адамдардан, татыктуу адамдардан турган. Биз азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз. Мындан келди биз кийинки келе турган кадрларды ошол көп электен өтүп, ылганып, андан кийин ошо өзүнүн деңгээлине жараша келет деп ишенсек болот экен, э? Албетте. Мына өзүңүз күбө болгондой, биздин мамлекет ушу акыркы 30 жылы бир саясий куугунтук деген бир айыкпаган дартка чалдыгып алгансыйбыз. Анткени кандай президент келсе деле, ар убакта бир саясий куугунтук деген нерсе бизден кетпей турат да. Дагы деле убагында ушул сизди дагы жазышты эле, ушул абдан биздин мамлекетке пайдасы тие турган, ушундай ишин жакшы билген кадр эле саясий куугунтукта калып калды деп. Буга сиз кандай маани бердиңиз? Эми сурап калдыңыз, баардыгы эле ошондой шайлоого байланыштуу. Мына биздин кээ бир топ адамдар бар да, кайсыл бийлик келбесин, кайсыл адам мамлекет башчысы болбосун, кандайдыр бир укмуштуу жол менен ошонун тегерегинде пайда болуп калышат да. Мурун бирөөнү абдан мактап, жактап, тегерегинде жүрсө, ал кетер замат аны жамандап, жаңы келген кишиге жакындап алышат да. Ушундай топ дагы эле жүрөт. Мен ойлойм, эми мына жаңы бийликке жакындай албайт болуш керек деп туруп, анткени элдин арасынан чыгып атпайбы азыркыларчы. Чындыгында эле биз андай топтун арасында жокпуз да. Кээде чындыкты айтууга, кээде эмес, дайыма эле чындыкты айтууга туура келет. Баарына жага бербейт, баарына жага бербейт. Анан кошоматчылыкты жакшы билбейт экенбиз. Кошоматчылар ушинтип чогулуп алып атпайбы. Ошого байланыштуу бир топ чындыгында эле акыркы мезгилде иштеп аткан жерде, өкмөт башчысынын орун басары болуп иштеп атканымды жакшы билесиздер. Анан бир топ жумуш жоктурга жүрүүгө туура келди. Бирок жөн жүрбөстөн коомдук иштерге катышып, ой пикирибизди айтып, анан жанагы бир аз ишкерлик менен алек болуп жүрдүк. Алыстабай, коомдук, саясий мындай айдыңдан кетпей жүрдүк. Ошого байланыштуу эми мына жаңы бийлик келгенден кийин тажрыйбабызды, басып өткөн жолду, билим деңгээлибизди эске алып туруп, чакырып, сунуш кылышты. Эми мынтип иштеп атабыз. Кечээ мына Талант Мамытов айтып кетти, мындан 8 жыл мурда ошол Ахмат Келдибековдун, мурунку спикер, Москвага өкүлчүлүк түзүп, ал нерсе мыйзамсыз болуп, ал ушул мыйзам чегинде жоопко тартылганы жөнүндө айтып кетти. Бүгүн дагы ал жөнүндө улуттук коопсуздук жактан дагы Ташиев Камчы Кыдыршаевич дагы айтып кетти. Ал киши дагы 8 жыл мурда ушундай бир спикердин чоң катасы менен бир кылмыш иштери болгон, аны да кайталап биз тескейбиз дегендей айтып кетти да. Ошол учурда сиз вице болуп иштеп тургансыз, бул нерсе менен абдан көп аралашып калдыңыз эле. Ошол козголгон иш боюнча сиздин пикириңиз бүгүн кандай? Туура болду беле же ал чындыгында эле туура эмес болуп калды беле? Эми ал мезгилде, өзүңүз айткандай, мен кылмыш иши козголуп, жоопко тартылып аткан мезгилде өкмөттүн курамына өтүп кетпедим беле. Ошондуктан ошол мезгилде деле, кийин деле мындай кызыгып караган эмесмин. Адегенде жоопко тартылды, кийин болсо акталып чыктым деп айтып атат, штраф төлөдү окшойт, ошондой болуп турупчу. Ички мындай көп кызыккан эмесмин, ал ишти жакшы билбейт экенмин мен. Ал боюнча эчтеке маалыматыңыз жок, э? Сөзүбүздүн аягында эртең мына келе жаткан жаңы жылга кыргыз элине бир куттуктоо, каалоо, тилек айтып кетпейсизби? Албетте, элибизге биринчи кезекте биримдик каалайм. Жергебизде тынчтык болсо, элибиз бөлүнүп жарылбастан, биримдикте, ынтымакта болуп, анан кийин ушул элибизге бир жакшы жакшылыктарды алып келе турган өлкө башчысын шайлап алсак, коррупциядан тазаланса элибиз дагы, жергебиз дагы, мамлекеттик бийлик органдары, муниципалдык бийлик органдары менен түздөн түз ушул тармакта иштеп атканда тазаланып, татыктуу мыкты адистер, татыктуу жаштар кызматка келсе. Ошолордун баардыгына бизде шарт түзсөк, биз мына жетекчи катары мен алар эл аралык тажрыйбада көргөзгөндөй же болбосо башка мамлекеттик кызматта коңшу мамлекеттердегидей алар өнүгүп өсүшүнө бара бара мамлекетибизге, элибизге кызмат кылууга жакшынакай шарт түзүп берсек, анан элибиз ыраазы болуп, өнүгүп өсүп, экономикабыз жакшырып, мамлекетибиз алдыңкы эл сыймыктанган, башка өлкөлөр суктанган алдыңкы өлкөдөн болсун. Маегиңизге чоң рахмат. Мынакей, ушундай мамлекеттик кызматта туруп дагы биздин ушул жеке сайтыбызга келип, өз пикириңизди коомчулук менен бөлүшүп бергениңизге абдан ыраазыбыз. Мындан ары дагы келип, бизде ушул өзүңүз байкагандай, мамлекетте эң чоң көйгөй кадр маселеси болгондон кийин, ошол жердин кандай таза болуп жатабы, канчалык деңгээлде таза болуп жатат, биз менен маектешип, элге айтып турсак, мен ойлойм, мунун жакшы эле тарабы болот болуш керек деп. Сиздин да келе жаткан жаңы жылыңыз менен! Рахмат, рахмат. Көз карандысыз, ачык айкын, бурмалоосуз көрсөтүүлөрдү бир гана Үмүт ТВдан көрүңүздөр. Үмүт ТВ эл кызматында.